мектеп алам. Бүгүн 7 декабрда эртең менен саат 8:05 чамасында Баткен районунун Чоң-Талаа айылында мектеп өрттөнүп кетти. Бул тууралуу Турмуш басылмасына өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда мектеп толугу менен күйүп кетти. Учурда кырсыктын келип чыгуу себеби тактоо иштери жүрүп жатат. Ana hafta işte başladı. Орто мектеби 1971 жылы курулган, бирок турак жайга үй катары элдер жашаган үй болчу. Андан кийин мектеп жок болгондугуна байланыштуу 81 жылы элдин суранычы менен башталгыч класс болуп ушул үйдө жашап жаткан элдерди башка жакка көчүрүп ушул бизге мектеп катары берилген. 4 корпуста турат биздин мектеп. Ошондон бери биз пайдаланып келе жатабыз. Себеби биздин мектебибизде шарты жок. Кадимкиден мына окшогон печкеде от жагылат. Бул бизге туура келбейт. Себеби эшиктери ар бир классыбыздын эшиктери бирден сразу эле сыртка чыгып кетебиз. Ошондуктан балдар кирип чыкканда класстын температурасы сакталбайт. Балдарды көрүп турасыңар, өзүңөр көргөндөй эле куртка, шапка чанып турат. Кээде отуз өчүп калат. Өзүбүз көмүрүбүздү салып челегибизге печкабызга салып турабыз, бирок эшик ачылып жабыла бергендиктен температура сакталбайт да бизде. Балдар көбүнчө грипп болуп ооруп калышат ушунун аркасынан. Чоң-Талаа орто мектеби чек ара мектеп болуп эсептелет. Биз бул Чоң-Талаа орто мектеп Тажикстандагы Лякан мектеби менен тыгыз байланышта. Лякан мектеби 37 менен 54 мектеп. Алар менен биз достук фестивалын көп өткөрөбүз. Ошондо бизде окуучуларда актовый зал жок мектепте. Эшикте мына көрүп турасыңар, аябай суук, окуучуларга шарт жок. Ошондой эле мына ар бир окуу каналарыбызда освещениялар аябай
талапка жооп бербейт. Мисалы, класстардын узундугу 5-6 метр болгондо, жарыктык бизге бир гана жерде берип турат. 5-6 метр узундуктарга өзү негизинен 3 жарыкты берип туруш керек. Биз класстан сыртка чыкканда эле сразу көчөгө чыгабыз. Ошондуктан класстын температурасы аябай төмөн. Сабак өткөндө куртка жанып турабыз. Анан дагы биздин дагы бир көйгөйлүү маселебиз, балдар мына сыртка чыкканда канча метр, эч канча метр эмес сайыбыз бар. Ошол сайга дагы абдан коркунучтуу да. Балдарыбыз ошол жакка барып ойноп калышы мүмкүн, биз көрбөй калышыбыз мүмкүн, ошондой учурлар болуп калышы мүмкүн. Ошондон абдан коркуп, этияттык менен балдарга эскертүү менен турабыз. Эскертип турабыз дайыма. Мен 7-нчи класстын окуучусу Якупжан Алматын болом. Бул мектепте маданий сектор болуп иштейм. Биздин мынал чек ара менен жакын болгондуктан бизде фестивалдар өтүп турат. Бул фестивалдарда бизде мындай спорт аянчалары, спорт эмелери, залдары жок болгондуктан бизге кыйынчылыкты пайда кылат да. Мен Урумбаева Мадина, ушул мектептин 10-нчи классынын окуучусу болом. Биздин класста 30 окуучу болгондуктан, классыбыз талапка жооп бербегендиктен 3-3 болуп отурабыз. Ошол себептен жаңы темаларды өткөндө ызы чуунун айынан окуучуларга түшүнүксүз болуп калат. Жазууда дагы аябай кыйынчылыктар көп. Мен Чоң-Талаа орто мектебинин 4-нчү А классында окуйм. Бул жерде мен классташтарым менен окуп жатканда суук болот, ошон парталар жетишсиз, ошондуктан жазып жатканда бул жерде биз кыйналып калабыз. Мына мектеп, мына корпус ар жерде качыгарга кыйын, 18-те желекти ташыйсың, пасы 500 метргече барабыз. Кайра келебиз, ошондо кыйын. Ошондон көрө бир корпус болгондо мектеп жакшы болот. Мектеп эмес, бир жылдам болгон илгери. Мына высокий линаны алыш керек бетонду. Мүмкүн эмес өзү. Законда жок да бул. Бул үзүлүп кете турган маселе палакат болуп, аны балдар эмне кылат? Анан дагы мектебибиздин огородунда высоковольтный ток өткөн, ал дагы өтө коркунучтуу. Ушул биз шартыбыз жок, президентибизден суранып кетер элек коллективибиздин атынан бизге ушул 2019-2020 жылдары бизге жаңы типтүү мектеп куруп берсе деп суранабыз. Ушул келечегибиз болгон балдардын жакшы окушуна шарт түзүп беришиңизди биз чын дилден суранабыз. Thank you.